Ассаламу алейкум дейт. Спирт же арак кийимге жукса, ал кийим нажас болуп калабы? Нажас болот. Түгүл бизде шарият китептарында айтат, котро дейт. Бир тамчы арак чоң булакты нажаска айлантып коет дейт. Шунчалык да ал бир тамчылыгы делбейт экен. Ошол кийим менен намаз окуса болобу дейт. Башка кийим бар болсо алмаштырып жууп окуганыңыз жакшы. Бирок бул оор нажасат да. Шариятта бөлөт мына схемасы. Нажасат тема. Нажасат анан экиге бөлүнөт. Биринчиси ан-нажасатул хукмия ва ан-нажасал хакикия дейт. Хукмия деген өкүмдө гана нажасат. Мисалы өкүмдө нажасат дегени кандай? Адамдан мисалы кечирестерден башка жакшы мисалын айтайынчы, адам оозу толуп кусуп койсо, дарат бузат да ханафи мазхабта. Бул шарият муну нажасат деп билдирип атат. Болбосо бир айтчу мүмкүн тамак таза дегүү деп. Шариаттагы нажасат болот. Экинчи, адамдар бардыгы билген, табиятта жек көргөн, көзгө көрүнгөн нажасат. Көзгө көрүнгөн нажасат схема экиге бөлүнөт. Оор нажасат, жеңил нажасат. Оор нажасат сиздин сурооңуз ошол оор нажасатка кирет. Спирт, арак. Оор нажасат. Оор нажасат экиге бөлүнөт. Дагы эки тамырча кетти. Мындай денелүү нажасат же суюк нажасат. Сиздин сурооңуз суюк нажасатка кирет. Суюк нажасат денеге же кийимге жукса, ошо менен намаз окуса болобу, болбойбу? Карап көрөбүз. Кийимге тийсе, ошол кийимдин муундарга бөлөбүз. Мисалы айталы, кийим көйнөк, могул чыканакка чейин бир бөлүк болуп эсептелет бул. Мына могул тигилишине эле карай бересизчи, могул өзүнчө бөлүк. Биякка чейин бир бөлүк, бияк бир бөлүк, бияк бир бөлүк, бияк бир бөлүк, ошону денеге карап бөлөсүз. Ошо эң этият фатва ошол Раддул Мухтарда келет. Эң этияты бир кийимге тийсе, мисалы айталы, ушул жерге тийди. Ошонун 4/1 азына тийсе, намаз окуй берсеңиз болот, бирок жаң кийим болсо жакшы. Эгер айла жок, көчөдө алмаштырган шарт жок болсо, 4/1 азына тийсе, окуй аласыз. 4/1 же андан көп болсо кыйыныраак болуп калат. Карап көрөсүз, Ошон үчүн маселе ушундай. Экинчи маселе, чоң жана кичи муктаждыкты бүтүргөндөн кийин влажная салфетка менен тазалап койсо болобу? Тазалап койсо болот, бирок сууга жетпейт. Суу баары бир жакшы. Зара чыккандайын, жанагындай ал мейли кургактап койсоңуз мейли, бирок суу менен таза жууп койгон жакшы. Оор арттан чыкканда кечиресиздер, оор нерсетте сөзсүз суу колдонгон жакшыраак болот. Жылуу суу менен колдонуп бүткөндөн кийин сөзсүз чүпүрөк же башка нерсе менен тазаланыш керек. Болбосо, мына бул жөнөкөй шалаакылык маани бербегендиктен улам, ал жер нымдуу болуп калса, барып ошол жердин оорусун алып келет. Анткени мен кагаз короп айтайын, адамдын ар бир денеси дем алат. Ошол жер ашыкча суулуу болуп калса, дем ала албай кыйналат да, анан операцияга алып барууга мажбур болуп калат адам. Кургатап коюш керек сөзсүз. Тазалап койсо, ушул учурда истинжа өтөбү дейт. Жок, влажный салфетка тазалашы мүмкүн, бирок баары бир калып калат. Суу менен жууган эң жакшы. Атайын истинжанын өкүмдөрүндө ал иншалла. Ассаламу алейкум устаз дейт. Биринчи суроом, намаздын баштапкы убактары боюнча 10-15 минут баштапкы убакыттан өткөрүп окуса, эч нерсе болбойбу? Жүйөлүү зарыл себептен кечиктирип окусаңыз эч нерсе болбойт. Намаздын убагы чыкканга чейин окусаңыз эсеп, каза болбойт. Бизде ушундай түшүнүк бар экен, шам намазынын баштапкы убагында окуса өттү, баштапкы убактынан кечигип калса каза болот деп. Намаз качан каза болот? Убагы чыкканда каза болот. Бирок бул деген сөз каалашынча кечиктире бер деген эмес. Бирөө үй бүлөсүн багам деп жолдо келет, окуй албай анан 15 минут кечигип калат. Ошол адамдар үчүн айтылган. Мүмкүнчүлүгү бар адам өз убагында окуу чоң ибадат болот. Экинчи сурооңуз, намазды хушу, худу менен окуй албаса, кайта окуу шартпы? Фукахаларда шарт эмес, тасауф, адеп ахлак аалымдарда шарт. Эми сиз анчалык чоң даражага жете элексиз, азыр жөн эле байкуш элебиз. Ошон үчүн хушу хузу болбой калса, кайтарып окубайсыз, таспих кылып истигфар тилейсиз. Үчүнчү маселе, таспих намазы боюнча кеңири түшүндүрүп бериңизчи дейт. Таспих намазы боюнча уруксат берсеңиз, кийинки суроолордон берсеңиз, ошого кенен токтолоюн. Көп убакытты талап кылат. Хадистерде алымдардын сөзүндө келет, ким өмүрүндө бир жолу таспих намазын окусын дейт жана 75-150 кылып жеткирет го. Өмүрүндө болсо бир жылда бир, болбосо бир айда бир, болбосо бир жумада бир, айтыр өмүрүндө бир кылыш керек дейт. Жакшы адамдын күнөөсүнүн кечилүүсүнө себеп болот. Бидат намаз эмес бул. Төртүнчү суроо, сакал өстүргөм, дары сүйкөгөм дейт. Кошулмасында спирт бар экен. Сүйкөп алып намаз окуй берсе болобу дейт. Спиртти көрөбүз, жанагындай этилен ойдоп коет, жанагындай спрей сыяктуу абага чачып кете турган болсо эч нерсе эмес. Анан жанагындай коюу, калың спирт болсо этиятташ керек анда. Анан сакалды өстүрүш үчүн ушуну билиңиз, сакалды Кудай Таалам бербесе, кыйналып маздарга өстүрүш шарт эмес. Кыйналбаш керек адам. Кыйналбаш керек. Ал Кудайдын бергени. Эгер берсе чыгат, бербесе ал кыжалат болбоңуз. Мондай нерсеге барыштын кажети жок дегеним да. Эгер спиртти карап көрөсүз, жеңил абак учуп, же состав аз гана кошулуп, бул состав өзгөрүлүп кете турган болсо, истихала дейт болот, а калып кала тургандай болсо этияттанган жакшы. Ошол медицина жаатындагы адамдардан сурайт.